Мынакей, достор, Испанияга келдик азыр. Кети менин балдарым жүрүшөт, чийсе сасыктарым го, сасыктарым. Ошол баняга келип, бош бекен сурайт. Туулган күнүң менен, туулган күнүң менен, туулган күнүң менен, Айбек, туулган күнүң менен! Таластыктар, барбызбы? Барбыз. Атканда балдар менен отурганда бир досубуз пас этип осуруп койсо болобу, яман ха деп койгончу. Кандай? Бир досубуз парс этип осуруп коюп атпайбы дейм. Кичине уялбайсызбы, эй? Жолдо турабыз азыр, элдер угуп калса эмне болот? Кандай, эмне болот? Эч нерсе болбойт. Парс этип осуруп койду. Кичине мындай кагазга ороп сүйлөң да. Маданият деген түшүнөсүзбү? Качан болсо ушинтип эме кыла бересиз өзүңүзчө. Маданият керекпи? Кагазга ороп сүйлөш керекпи? Ооба. Азыр көрсөтөм мен сага кагазга ороп сүйлөгөнүмдү. Кичине уялыш керек адам деген. Өткөндө бир досум балдар менен отурганда парс этип осуруп койду. Ошону айттым, хага экен деп. Мына кагазга ороп сүйлөш, кагазга ороп. Бар, ана жака барчы. Ой, болду, болду. Салам, достор! Биз мынтип мороженое ачтык. Бул жерде жаш балдар жеп атышат мороженону. Бүгүн почин болду. Эй, эмне кылып атасыз? Туруң, жаш балдар менен отурбай чыккылың. Уялбайсызбы? Таппай жүрөм го сизди байтан бери мен. Бар, мороженое куюп бериң. Уяты жок. Салам, достор, кутман кечиңиздер менен! Кечээки өтүп кеткен айт майрамыңыздар маалик болсун. Кечээ майрамга байланыштуу пранк тарта албадым, эми бүгүн пайдаланып калайын деп атам. Жаңы эле базардан келдим, кийимдерди полный алмаштырдым мына. Бирок бир эле кийимди алмаштыра элекмин. Бул кийимдин өзүнүн иши бар. Мен сага азыр көрсөтөм чачалган кандай экенин. Турсунай, жыты бир башкача да мунунчу. Ой, эмне кылып атасың? Кир жейин деп атам. Короче, сага базардан бир нерсе алып келдим да. Ошону көзүңдү жумсаң, көрсөтөм. Качан? Бул просто подарка, сага алып келдим, подарка алып келдим. Көзүңдү жумсаң, жума берсең, ама жаман эле болдуң го. Мына, жөнүң алачы. Эми ача бер. Бля, мынча сасык, эй. Жууп койчу. Кандайсыңар? Мындан карагыла, бул жакта иш раса кайнап атат, а бул уктап атат мына жерде. Ошондой балдар мелиби. Мен палас жууп атам, мына сиз болсо жатасыз, уктап атасыз. Ылай экенсиз, ылай болуп калыпсыз. Айылский романтика. Достор, балдарды киргиздим азыр баняга. Өзүм магазинге кеткен болчумун. Мынакей, суусундар алып кетип баратам. Балдар суусайт. Эгер ким с легким паром дегендер коммент калтырсын, күтөм. Макулбу? Сиздерди катуу жакшы көрөмүн. Орозоң ачылып кетет дегендерге, эгер ошондой ойлор болуп жатса, андай эмес, орозо ачылбайт. Кулакка суу кирбесе болду. Орозоңуздар кабыл болсун дагы бир жолу. Берсең бери. Бул бизди тырылдатып салган го. Тыр дебегени бар, дегени бар. Бул өзү оюнан чыгарып алыптыр.